Президент Садыр Жапаров бүгін премьер-министр Улукбек Марипов менен жолугушту. Алар экономиканы калыбына келтирүү, коронавируска каршы күрөшүү жана өлкөнү кыска мөөнөттө өнүктүрүүнүн багыттарын талкуулашты. Өлкөдө экономикалык абал оор, күндөн-күнгө азык-түлүк кымбаттагандан кымбаттап жатат. Кымбатчылыктын алдын албаса бул бийликти эмне күтөт? Алдыдагы сюжетте кеп калабыз. Эксперттер Жапаровдун негизги душманы экономикалык кырдаал экенин эске салууда. Учурда экономикалык абал чынында оор. Биринчиден ички дүң продукция 7% төмөндөдү. Бюджеттин дефицити 40 миллиард сом. Тышкы карызды төлөөнүн эң максимуму ушул жылдарга туш келди. Жылына 300-400 миллион доллар тышкы карызды төлөөгө кетет. Доллардын курсу былтыркы жылга салыштырмалуу 15 сомго өстү. Былтыр ушул маалда доллар 69,80 сомдун тегереги болсо, быйыл 84,75 чыкты. Улуттук банк эл нааразы болбосун, көтөрүлүп кетпесин деп курсту күч менен кармап турууда. Доллардын курсун кармоо үчүн былтыр 500 миллион доллар интервенция жасалган. Бирок ага карабастан доллардын курсу 69 сомдон 84 сомго чыкты. Улуттук банк 2021 жылы жаңы жылдан бери 80 миллиард долларды интервенция кылганга жетишти. Кече эле 38 миллион доллар чачты. Эгер бир айда эле 80 миллион долларды чачса, жыл аягына чейин 1 миллиард доллар интервенция жасайт. А Кыргызстандын улуттук банкында болгону 2 миллиард доллар гана бар. Ошондуктан экономика тез арада жанданып көтөрүлбөсө, доллардын курсун күч менен кармоо бекер иш. Бүтөлө кымбат негизи, майыс ай деле, күрүч, бүрүч, бүтөлө кымбат болуп атат. Доллардын кымбатташы карапайым элдин жашоосуна оор сокку болду. Күндөлүк керектелүүчү азык-түлүктөр кымбаттап, карапайым эл жакырчылыктын алгачкы элебин байкай баштады. Баарыбыз кыйналып атабыз, акча жок. Баары кымбат, продуктун баары кымбат. Контроль жок. Контроль деген жок, тартип деген жок. Пенсия. Пенсияңыз 3,5 миң, э? Анан кийин мындай этти мынча калсаң, онун ичинде уну бар, майы бар. Балаң алыш керек турган. Чоңурагын албайбы дагы. Бир носкиде кийүүм керек. Доллар кымбаттоо эле эмне, баарын кымбаттатып ийиш керекпи? Карапайым элдер ачка отурат азыр. Мэрде тура алып бааны көтөрүп алыш бузучу кылып атышат эми. Уят да ушу туура эмес, болбойт мындай. Москва дүйнө жүзүндөгү эң кымбат шаар болуп саналат. Кыргызстанда орточо айлык 16 миңге чамалайт. Москвада айлык майына кыргызстандыктардан 3-4 эсеге көп. Ал эми айрым азык-түлүктөрдүн баасы Москвадан дагы ашып кеткен. Суу майдын баасы Москва шаарында 122 рубль болсо, Бишкекте 130 сом. Гречканын баасы Москва шаарында 74 рубль болсо, Бишкекте 76 сом. Ундун баасы Москва шаарында 36 рубль болсо, Бишкекте 54 сом. Канттын баасы Москва шаарында 50 рубль болсо, Бишкекте 55 сом. Жумуртканын баасы Москва шаарында 95 рубль болсо, Бишкекте 95 сом. Уй этинин баасы Москва шаарында 530 рубль болсо, Бишкекте 460 сом. Картошканын баасы Москва шаарында 39 рубль болсо, Бишкекте 31 сом. Сүттүн баасы Москва шаарында 56 рубль болсо, Бишкекте 36 сом. Банандын баасы Москва шаарында 100 рубль болсо, Бишкекте 95 сом. Дары дармектер дагы Москвадан кымбат. Жаңы келген өкмөт ушул абалдан чыгуунун жолдорун издеп табуу керек. Таппаса, чара көрбөсө, экономика өспөсө абал чатак болот. Садыр Жапаров ишенген Мариповтун ушуга даремети жетеби көрөлү.